Оозума карап эле сүйлөп атам. Көйгөйдү айтып атат, көйгөйдү. Сен менин оюмдагы, ичимдеги, жүрөгүмдөгү нерсени сен окуйсуңбу көзүң ачык? Жол көйгөйдү. Сиз мэрди айтып атасыз, кечээ эле токтолду. Анда урушуп атасыңар эми, жол көйгөйдү айтып. Зачем агрессивный болуп өзүңөр өзүңөр? Мына мен айтып атам, мына аксакал экөөсүңөр, мына кагазыңарды алдым мен, азыр берип коем, мен көзүнө берип коем мен. Жок, эми бекти. Анан силерди эч ким неме кылбайт, мени угуп тургула. Азыр мындай. Оторбаев дайыма келе бербейт алчы. Угуп туруңуз. Сиздин айтканыңыз. Постоянно келе берет. Азыр могул жерге келип токтойт. Жок, мен берем деп атпайм, аксакал. Берем деп атпайм мен сизге. Биз жол чогуу элек, мындай жакыныраак турсак, биз жолун тоспойбуз. Жок, макул, мен сөзүңүзгө мен неме кылып араздык болгон жокмун. Мен сизге айттым. Бул аксакал келип Алдын аткаруучу келип, биз эми просто мен азыр бул жерден айткан жол атырабыз, тетиги жерге келе каласыңар. Бизде жалаң эле жол менен суу, бизге бийликтин, кызматтын эчтекенин кереги жок. Туурабы, элде? Союз таркагандан бери, 22 жылдан бери эл өзүн өзү эле багып келатат. Өкмөттөн бир сом, бир тыйын алган киши жок. Эгер жол бүтпөсө, анда могу жаштар эме, бойкот. Мына кененирээк суроо берсек болот бекен? Айылдык кеңештин депутаты Жаанбай деген жигит. Бериңиздер, бериңиздер. Биз мында да биринчиден сиздердин ушу 35 миллион которуп бергениңизге канааттандырбайбыз. Себеби дегенде, бул 35 миллионду Токтогул атабыздын 150 жылдыгына деп которгон жоксуңар. Туурабы? Бул которулуу титульный списоктон которулуу былтыркы жылдын эсебинен кеткен. А быйыл өткөндө премьер эме Сарпашев айтып атат, 40 миллион котордук деп атат. Элдин просто көйгөйү чыдабай кетип атат. Мына чычалапчы. Мындай бийликте деле так айтса жакшы да. Элге так жеткирсе, ошол бийликти биз деле көтөрөбүз, колдойбуз. Биз ушу биздин жол оңолсо экен. Ушу келген, Кыргызстандан келген кишилер, коноктор уят болбосо экен деп. Бир эле кыргыз уят болбойт да, дүйнө жүзү боюнча келип атса, канча республикадан келип атса. Экинчиден, сиздердин жасатып аткан, муну азыр тендерден утуп жол жасап аткан неме организацияңыздарды контролдоп берсеңиздер, жол өтө сапасыз. Мына курганына 3 күн боло элек, 3 күндүн ичинде гармошка. Анан бизге жанагы азыр ревизионный бир комиссия берип кетсеңиз, мына вот жасалып аткан жолго. И анан сизге дагы бир неме. Токтогул атабыздын тоюна канча сом которо алдыңыздар? Мына ушуга жооп бериңизчи. Мына эгер дагы 5 миллион деп атасыңар, анда жок, 5 километр деп атат. Ошол 5 километрди башка аймактардан тартышыбыз керек да. Жогорку Кеңеш бекиткен мыйзамды биз бузушубуз керек. Эгер мен силерге айтып коеюн, эгер баягы киреше булактарды дагы тапсак, мен анда убада берип коеюн, кошумча, бирок гарантия бере албайм азыр силерге. Уктум, Жосмонбек эң туура айтат. Бул деген кыргыздын элинин намызы. Намызы. Бу жерге биз канча болсо да баягы эл аралык уюмдардын баарын, Кыргызстан аймактарынын баарын, конокторду чакырабыз. Чоң окуялар уюштурабыз. Азыр бул пландашып атабыз. Анан уят болбой эле өзүбүз да ойлонуп атабыз. Мен да биринчи ошол жолго түшүп, чын айткандай, мен да аябай нааразы болдум. Көп убакыттан бери, 24 жылдан бери бир да көңүл бурган жок. Тилекке каршы. Бул деген түшүнүктүү. Бирок ар бир жылы ошол азыркы жылдын каражатын биз карайбыз. Акырындык менен.